Саламатсыз бы, өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Саламатчылык, мен Өмүрзакова Элиза, ушул Аксы райондагы Кербен шаарындагы номер 27 Абдрахман Жырбек мектебинде мугалим болуп иштейм. Кесибим боюнча тарыхчымын. Ушул мектепте 12 жылдан бери иштеп келе жатам. Рахмат. Бүгүнкү тренингизге жактыбы? Аябай жакты. Себеби бул тренингке бул Улуттук кыздар федерациясына кирүү, бул биринчи кирип ушул федерацияга кирип окуучуларды каттап бизге чоң мүмкүнчүлүк болду биринчиси. Мына ошого кирген мыскал эжеге, ошол тренерге келип катышып бизге сабак өтүп берген ушул Садат сага да чоң рахмат. Бул тренингден биз өтө көп маалыматтарды алуу менен бирге ошол алган маалыматтарды башкалар менен дагы бөлүшкөнгө аракет кылдык. Да, куда калса аракет кылып ушул федерацияга аксы үмүтү кыздар федерациясына мүчө болуп биз чогу жакшы ийгиликтерге жетишебиз. Жакшы пландаган иш аракетибизди алдыга жылдырабыз деген үмүттөмүн. Алдыга максат кандай максаттарды койдуңуз? Биринчи максат ар бир окуучунун, ар бир адамдын максаты болот да. Мен ушул мектепте иштеп келе жатып, ушул федерацияга мүчө болгонума абдан сыймыктануу менен биз ушул мектептин же болбосо кыздарды ар тараптан колдоп, булардын укуктарын андан ары кеңейтип, жакшы мүмкүнчүлүктөрдү берип, ар бир кызга дем күч, мотивация берип, биз ошол келечекте ар бир кызды коомго татыктуу инсан, жараан катары коомго керектүү бир жакшы адамды тарбияла алсак, ошол мүчөдөгү федерациядагы кыздар менен жакшы иш алып барып, мамлекетибизди тааныта турган болсок, биз чоң жетишкендикке жетишебиз. Мына ошол жетишкендиктерди жакында эле ушу олимпиада оюндарындагы биздин кыздарыбыздын кандай эрктүү күчтүүлүгүн баардыгыбыз көрсөтө алдык деп эсептейм да. Ошондой кыздар баарыбызда бар биздин мектепте, ошону биз биргеликте ушул аксы үмүтү улуттук кыздар федерациясына кирип биз жакшы нерселерибизди көрсөтөбүз да, кудай буйруса. Баары иш алдыда аракет, ийгилик, ынтымак, биримдик болсо биз ошого жетишебиз. Рахмат эжекем.